Саламатсыңарбы, урматтуу улуу журтум. Ушу кыргыздын келечегин сактап калуу, кыргыздын урпактарын кыргыз боюнча кайтарып берүү бул баарыбыздын милдетибиз. Урматтуу мигранттар, урматтуу башка жакта жүргөн кыргыздын уул кыздары, силер дагы өзүңөрдүн бала чакаңардын, келечектеги урпактарыңардын баардыгын кыргыз тилинде сүйлөтүп, кыргыздын салт санаасы менен кыргыз элине өткөрүп берүүгө милдеттүүсүңөр. Бул негизги милдетибиз деп эсептейбиз. Себеби убакыт өтө берет, убакыт өткөндөн кийин биздин ордубузга келе турган урпактарыбыз чыныгы кыргыз, чыныгы мекенин сүйгөн азаматтар болушун тилеймин. Ошондой эле мен бул жерде окуп жаткан ушул неберелердин баардыгы Москва шаарында окушат. Дайым мен Москвага барып келип турам. Ошол мезгилде кыргыздын үрп адатын, салт санасын, тилдерин үйрөткөнгө колдон келишинче жардам берем. Бирок ошого карабастан булар ушундай башка жерде башка элди элдеп аткандан кийин ошолордун тилинде дагы сүйлөп, тилдери бурулуп калышат экен. Ошого карабай аракетти жазбаш керек. Баарыңарды кыргыз болууга чакырып кетем. Мына менин эки неберем, бирөөсү кыз, бирөөсү уул бала. Бирөөсү 10 класста, бирөөсү 8 класста окуйт. Экөө тең ушу жакшы окушуп, Кудайым буйруса келечекте Кыргызстанга жардам берет. Ушулар Кыргызстанды көтөрөт деген негизги тилегим бар. Мына бирөөсү болсо жакшы окугандыгы жөнүндө алган, а бирөөсү болсо өзүбүздүн улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим чыгармасы боюнча Москвадагы өткөн сочиненияларда биринчиликти алган. Ошон үчүн ушул грамотаны берген. Мунун баары эмгек, мунун баары ушул келечекте Кыргызстандын жетишкендиги деп ойлойм.